окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык. Бүгүн айлампа программасы биз бүгүн силерге атайын майрамдык чыгарылышты сунуш кылалы деп турабыз. Микрофондо Майраш Базлакова. Бүгүн 23 февраль Кыргызстанда ата мекенди коргоочулардын күнү белгиленүүдө. Көпчүлүктүн эсинде мурда бул күн советтик армиянын күнү катары белгиленип келчиле. Бүгүнкү программабыздын алкагында ушул мекенди сүйүү сезимин биз жаштарга кантип калыптандырышыбыз керек? Патриоттук сезимди улуттук идеология катары калыптандыруу үчүн эмне кылышыбыз керек? Жана башка суроолорубузга жооп издеп көрөлү. Студиябыздын мейманы Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин мурунку катчысы, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасынын биринчи орун басары болуп иштеп келген, ошондой эле ушул эле УКМКга караштуу терроризмге каршы күрөшүү борборунун биринчи төрагасы генерал-майор Марат Иманкулов. Марат мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар. Студиябызга кош келипсиз. Алды менен сизди майрамыңыз менен куттуктайм. Бул күндүн мааниси сиз үчүн өзгөчө болуш керек дегеним, советтик армиянын катарында кызмат өтөдүңүз, анан ошол күндөргө бир аз бир ностальгия болуп келбейлиби? Анткени ал учурда ушул советтик армиянын күнүн канчалык деңгээлде маани берип белгилечү элеңиздер? Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, биринчи сиздин сурооңузга жооп берейин. Аслында мен биздин кыргызстандыктарды, ошонун ичинде мекен коргоочуларды, азыркы куралдуу күчтөрдүн катарында мекенди коргоп кызматын өтөп аткан биздин аскер кызматкерлерин, менин өзүмдүн коллегаларымды баарын тең ушул эле бүгүнкү майрам менен баарын куттуктап кетким келет. Элибизге тынччылык каалагым келет, аманчылык, токчулук керек. Ушунун баары болот го деген чоң үмүт бар. Мен оптимист адаммын өзүм, ошондуктан ушунун баары болот. Только эмгектенсек болот да. Анан эми сиз эскини эстеп атасыз. Туура биз мурдагы чоң империя болгон СССР Союз деген чоң мамлекеттен чыкпадыкпы баарыбыз тең? Биз ошол кезде жаш кезебизде ошол мамлекеттин жараны болуп, мына мен аскердик антымды ошол эки советтик армиянын катарына барганда биринчи жолу кабыл алгам 82-жылы. Канча жашыңызда армияга бардыңыз? Мен кеч барып калдым армияга. Анткени мен биринчи 5 жыл студент болдум, Москвада студент болуп окуп жүрүп, бизде болсо аскердик кафедра жок эле. Ошол жок болгондуктан бүткөндөн кийин армияга барышка туура келди. Эми ал кезекте мен кетип деле калмакмын. Бишкекке келип иштеп атып, анан кийин армияга чакырса болот. Билесиздер, ал кезекте мекенди коргоо бул ар бир жарандын ыйык милдети деп эсептелди. Ар бир эркектин ыйык милдети болчу 18 жаштан баштап. Армияга барбай калуу бир уят иш. Уят иш болчу. Анын баарын билебизго. Мен биз ошо айылда чоңойбодукпу? Илгери ушу армияга чакырып атканда мен айылда өзүмдүн айылымда, анан мен тиги таяталарымдын тоодогу айылдын арасында да көп жүрүп калдым. Могу жайдын күндөрү ошол жака эле алып кетип калчу, тоонун арасында жүрчүмүн. Ошол кичинекей чакан айылда, ошол жерде армияга кетип атканда баягы 41-жылы фронтко кетип аткандай узатчы. Мына анткени ал жерде мен таятам каза болуп калган, кийинки таятам ветеран, майып болуп келген, согуштан көп келген кишилер иштечү эле ошол жерде, мектепте иштечү эле, ар бир совхоздо көп жумуштардын баары эле ушу ветерандар эле ал кезекте. Мына ошолор согуштун маанисин, аскердик кызматтын маанисин алар терең түшүнгөн адамдар эле да. Айыл менен узатчу эле, кичинекей чакан айыл эле ушу фронтко узаткандай. Анан армиядан келген балдарды ушундай чогулуп алып айыл менен тозуп алчу да. Ушундай шаан шөкөт менен мекениңди коргоп өзүңдүн салымыңды кошуп келдиң деген абдан сонун бир эме бар эле, тажрыйба бар эле, традициялар бар эле. Ушунчалык жигердүү эле да, мындай дух бар эле э. Элде дух бар эле, анткени ал эл көрүп калды да. Кийинки дүйнөлүк катаклизмдин 2-нчи дүйнөлүк согушту булар көрүп калды. Бул согуш деген эмне болот экен? Согушту токтотуш үчүн эмне болуш керек? Биринчи мекенди коргоого даяр болуш керек. Коом даяр болуш керек, мамлекет даяр болуш керек дегенди көрүп калды. Ошондуктан алар балдарын барбаса дагы, барбайм деп айткан чанда эле балдар болушу мүмкүн. Эми баягы анча мынча жеңил ойлук кылып эси жоктор ушундай кылбаса, көпчүлүгү, абсолюттук көпчүлүгү баары тең ошо мекенди коргойбуз деп эле турчу. Анан мен эми жана 17 жашымда институтка тапшырып калып студент болуп калдым. Мен армияга 18 жаштан кабыл алат, бизде военный кафедра жок болуп калды. Ошондон окууну бүттүм, бүткөндөн кийин Бишкекке келсем иштейм. Эми иштеп баштаганда кайра армияга барышым керек, мен милдетимди аткарышым керек. Анан мен түшүнүп турдум. Анан эми ал убакыт өткөзүп ары бери болуп жүрбөйүн деп эле анан акыркы дипломный защита кылдым дагы.
военкоматка бардым, өзүм барып анаскерге менин жанымда жолдош балам бар эле, бир кыргыз бала окуучу эле, раматылык өтүп кетти. Аны колунан жетилип алды, давай дедик. Ой, менин үйүмө барам, апам уруксат, атам уруксат, алар күтүп атат дейт. Биз үйгө барып алганыбызга 1.5 жыл болгон. Эй, жүрөй, барып милдетти саткарып келели. Баралды ал кезекте билесиңер, 18 чыккан балдар срочный службага 2 жыл сунуштетчү эле. А жогорку билимдүүлөргө 1.5 жыл сунуштетчү эле. Азыр 1 жыл эмне? Көз ачып жумуш өтүп келет. А биз ошо 1.5 жыл барып мөөнөттү өтүп келели, жүр баралы, биротоло окуубузду бүтөлү, өз милдетибизди мен кутулалы, аткаралы дагы барып армияны деп анан военкоматка барып өзү суранып алып армияга кетип калганмын. А ушул армиянын тарбиясы кандай болду? Анткени армияга сөзсүз жигит барыш керек, эң жок дегенде мына азыр болсо бардыгы өзгөрбөдү, мисалы 2 ай, 1 ай кызмат өтө эле анан кайра келип атышат да. Эмнеге тарбиялайт экен? Бул жаш жигит үчүн армиянын мааниси, тарбия мааниси, могу турмуштук жолго чыга турган даярдык, бул өтө чоң да. Эми аны жана орусчада айткандай трудно переоценить. Бул өтө керектүү нерсе. Элементардык жанагы ийне жип кармап, өзүңдүн жакаңды тигип, шымың жыртылып калса шымыңды жамап алып, ушуга чейин үйрөтүлө. Күнүгө тазалыкка эртең менен баштап, 6:00 туруп алып туруп, физзарядкадан баштап, туруп алып кийим кесеңди үтүктөп тазалап, өтүгүңдү майлап, таптаза жалтырап алып туруп анан эртең менен 8:00 тамакка даяр болуп калып, строго туруп калчу элең. Күнүгө ошондой. Эми тарбия ар кандай да, ар кандай үй бүлө, кээ бирлерде болот бул традиция, кээ бирлерде жок, бирок ошонун баарын бирдей тарбиялап чыкты. Ошол кезде эрке балдар алар ийнени кармап көргөнө, жипти кандай жипти учтарын да билчимес да, керек болсо кантип кийимин жамаштым эмес, айтпай эле коеюн, мына ошонун баарын үйрөтчүнөчү эле. Армияга барганда бир армиядан келген бала таптакыр өзгөрүлүп келчү да, анын турмушка болгон көз карашы, өзүнүн аң сезими. Ал кезекте билесиңер, бизде коммунисттик идеология эле, идеология менен армиядан чыгарчу эле. Бүт болуп аткан партиянын, мамлекеттин саясатынын баарын, күнүгө керектүү нерселердин баарын ошо биздин политруктар айтып берип турчу эле. Мына мен өзүм армияга жогорку окуу жай менен барып калып, менден 5 жаш кичүү, 4 жаш кичүү балдар менен кызмат кылып калдым да. Эми болсо институтта окуп жүрүп, спорт менен абдан кызыкчу элем. Бокстун чебери болуп жүрүп, аяркы жанагы дедовщина бар эле. Бир Советтер Союзу аяктап бараткан кездеги бир жаман көрүнүш бул жанагындай дедовщина деп койчу эле азыр. Жанагы аскерде болсо мурдагы сөзген устав чыгарган мамилелер анча мынча ошо өрчүп бараткан мезгил эле да. Анан мен ошол балдарга туш келип калдым. Анан баягы командирлер андай эле, мен сиз улуу болсоңуз сизге урмат менен мамиле кылышса керек. Жок, андай армияда андай эмес экен. Мен кетип баратканда да менин жолдош балдарым айтып калды, сенин жогорку билиң бар, сен мастер спортуңа карабайт тияктан, сени дух деп кайра сени абдан эзет, эзип эзип туруп даярдап туруп анан кийин чыгасың дечи элем. Жок, мен андайга жол бербейм. Кантип мен ошого жол берем деп кеттим элем. Анан сөзүмө турдум. Анан ошону байкап калып командирлер бир эки ай кызмат кылганда эле мени бошотулган батальондун комсомол уюмунун жетекчиси кылып дайындап коюшту. Ошол жерде офицерди жумуштан алды дагы, офицердин ордуна мени коюп койду. Младший сержант берди, кийин сержант, старший сержант болуп, ошол жерде 1.5 жыл, анан кийин кетип атканда офицердик курсту бүтүп алып 2 айлык анан келип калдык да. Мына ошентип армиядан көп нерсени үйрөндүк. Бирок биз жогорку билимдүү болгону менен бизди абдан сыкты десек болбойт. Биздин билимди, жогорку билим, жогорку окуу жайда алган билимибизди, ошол кезде биз дагы идеологический подготовка бардык да абдан. Ошол экени офицерлер абдан пайдаланды. Кээ бир офицерлер күнү түнү иштейт, эртең менен келет, 6:00 турушат балдарды кошоко атышат, кечки саат 10:00 стройго туруп алып жатаарда өздөрү келип качып анан жатышып коюп анан тентек болбойбу деп анан кетчү эле ушинтип жүргөн офицерлер бар экен. Абдан эми бул деген представляете, үйүн жоготуп, үйүн чыдап кое эле ушул жакта жүрмөй да. Анан баягы мен терде уюмдун комсомол уюмунун жетекчиси болуп калдым, сержантмын, алар менен кошо жатам казармада. Анан мени угушат балдардын баардыгын, укпагандарын угузуп койчулук, авторитет бар эле. Балдардын баары уккандан ай молодец, бүттү, маратка бердик деп анан баарын тапшырып коюп, алар жеңилдеп да калды алар. Өзүм ошол жерден баарын тең занятие өткөзчү элем. Сиз 1.5 жыл кызмат өтөгөн экен. 1.5 жыл полностью кызмат өтүп, ошол жерден милдетим аткарып келдим. А негизи ушул сиздин баягы аскерий кызматка болгон сүйүүңүз ошол армияда кызмат өтүп аткан жылдары пайда болду беле? Жок, менин сүйүүм андан эрте башталган. Жаш кезегимде, балдар кезимде, мына биз айылда ойноп жүрүп,
жанагындай пупу деп ойночу элек, колубузга таяктан пистолет жасап алып, мылтык жасап алып, биз согуш ал кезде оюнчуктун түрү да жок эле да, ал кезде согуш жаңы бүткөн 20 жыл болгондо, биз жаңы чоңоюп баратканда 20 жыл да бол, 20 жылга жетпеген убакыт болчу. Мына мен 5 жашым кезде 20 жыл болгон согуштун бүткөнүнө. Ал азыр ошол эле согушка качып келген адамдар бар тең иштечи, жаштар болчу алар көптөрү. Мына чоң аталарыбызды көрүп калдык. Мына ошол кезде биз согушка байланыштуу фильмдер көп эле аны көрчү элек. Ошондон биз сен ким болосуң деп бизди сурап калса, мен офицердим, мен солдат болом дечү элек. Кээ бирөөбүз болсо офицер эмне экенин, ал солдаттын наамы чоң экенин түшүнгөндөр, мен офицер болом дечү эле. Генерал болосуз деп эч ким айтчу эмес эле, андай анын маанисин билбечү эмес эле кайлар. Обязательно мен солдат, мекен коргоочу болом деп айтчубуз. Же болбосо жана Гагарин космоско учуп калды, мен космонавт болом дечү элек. Туура. Азыркыдай болуп мен бизнесмен болом. Же болбосо мен барып азыр дүкөнчү болом. Эми дүкөндөр, дүкөнчүлөр дагы абдан эмгеги оор, алар дагы эмгектенген адамдар. Бирок шылуун болом деп эч ким айтчу эмес да. Мен кырдаалга, заманга жараша көз караштан өзгөрөт экен да. Ошол кезде биздин ата бабаларыбыздын, чоң аталарыбыздын тарбиясы да эки күн биринде согушта болгон эрдиктер жөнүндө айтып отурчу. Мектепке келчү ошолордун баары, түшүндүрүүчү, мекенди кантип коргош керек, мекенди коргосо бул биздин ыйык милдетибиз. Мекенди коргосо, мына азыр илгери элдердин арасында бар да, эгерде сен мекениңди коргой албасаң, сен башка армияны карантинтесиң, башка армияны сен багасың. Мына ошондой принциптер бар болчу. Ошондуктан бул биздин бүгүнкү күн жөнөкөй эле мындай аты менен болбосо баягы эркектердин күнү эмес, бул мекен коргоочулардын күнү. Мекен коргоочулар жана эркектер да кирбейт, биздин айымдар дагы бар. Аскер кызматында көп айымдар кызмат кылат. Азыркы деңгээлде, азыркы техниканын, илимдин жетишкен кезинде, азыркы заманбап техникалардын убагында бизде аялдардын ролу өтө чоң. Армияда алар абдан көп, техника менен абдан жогорку билим алып алып иштегендер. Баягы армия эмес, илгерки колуңа мылтык кармап туруп атакага жөнөткөн алан эмес. Азыр алыскы аралыкта эле сен сага жетишпей эле азыркы вооружение сени прямой контактка жетишпей эле сени талкалап таштайт. Марат мырза, чындыгында сиз бир ойдон учугун уладыңыз да, мисалы азыр жаштардын көпчүлүгү бул эмне болгон майрам экенин жакшы биле бербейт да. Айрыкча аскер кызматында өтөбөгөн, армиядан түшүнүгү жок жаштар бул күндү жөн гана баягы мырзалардын майрамы катары кабыл алып жүргөндүгүн дагы айтуу керек да. Кандай ойлойсуз, мекенди коргоо деген бул ыйык түшүнүк, ал ар бир жарандын, жана сиз айткандай, мейли айымбы, бул мырзабы, бул көкүрөгүндө жашаш керек деген нерсени кантип жеткиришибиз керек? Аны дагы эле мен айтып кетем, муну жаш кезектен, үй бүлөдөн тарбиялаш керек. Негизи биринчи класстан башташ керек. Биринчи класс эмес, төрөлгөндөн башташ керек. Төрөлгөндөн баштап, анткени мына азыркы окумуштуулардын эмеси изилдөөсү боюнча эмбрион кезинде, адам курсагы, эненин курсагы кезинде эле уже көп нерсени мээсине сиңирлик болот экен. Ошон үчүн бизде элибизде жакшы сөз барго, бала көргөнүн кылат деп коет. Мына тарбиянын үлгүсү ошондо, аны көрсөтүш керек. Аны кээбизде кулагына куя берсең, бир кулагынан кирип бир кулагынан чыга берет, баягы эс тартпаган эс жоктор. А көргөнүн адам эч унутпайт. Ошондуктан эң тарбиянын эффективдүүлүгү бул ата эненин жүрүш турушу, алардын үйдө болгон бири бирине болгон мамилеси, балдарына болгон мамилеси, мекенине болгон мамилеси. Мына ошол эки эң чоң көрсөткүч. Сөз менен эмес, өзүнүн жүрүш турушу, жүрүш турушу менен. Бул эң чоң тарбияла, бул образец. Ошондуктан ата эне өзү аларга үлгү болуш керек, балдарга. Мекенди кантип коргош керек? Жөн эле отуруп алып туруп, жана кухняда отуруп алып туруп, мекенди коргоо жөнүндө сүйлөшүп, же болбосо критика айта бербестен, ошол эки кылып аткан иши менен көрсөтүш керек. Сөзү менен эмес, ошо сөзү иши менен айкелешип, ошондо болот. Мына биздин ата бабалардын кылганын көрбөдүкпү? Мен согушка барып келген, мен силердин азыркы келечекти түзүп бердим деп жатып алган эмес алар. Ал кезекте согуш бүткөндө бул даже бул жанагы биздин жеңиш майрамында майрамда, ал кийин 60-жылдары болду, ага чейин бүт бар эмгектенчи. Мага ордендерин көрсөтчү эмес, аны сандыкка салып коюп туруп дүкүлдөп иштечи. Майып болуп келесиң, эмне болуп келесиң, иштечи бар тең. Мына ошол эки эле анан жанагы отуруп калганда, эс алып отурганда, кегести кеч күгүмдө телевизор бар эле, жок эле ал кезекте, отуруп алып ошолордун аңгемесүнчү элек, согуш жөнүндө аңгемесин. Анан билимдүүлөр болсо Манастан көп айтчу эле. Мына мен кичи кезимде чоң апаларым бар эле, чоң атамды көрбөй калдым, таятам каза болуп калыптыр аскерден, согуштан келбей калып.
Belki hayatımda ayıp verçiyle bana oşu çoğunların ben Manas'ta ben kiçik gezme özüm İstartkan'dan başta kaldım. Manas'ın yerdikleri mekendik bantı korkuğun giyin soğuşta kandı düşkün bana oşunların içinden baştan sigir etken bu mekenge suyu yanında patriyatlık sezimlerinin barın baladan başladı. Andayın anan al ulanıp var bana mektepten hoş gerek. Buna mektepte dağı portretlerin var o şereki bizim batırlardın, meken korkuçlardın portretleri birinci oşuları ilim tutuyor. Mamleketin cidekçilerin bari ilinç mi salgısıktı? Bana oşuların birinci portretleri ilinç tutuyorlar. Genç mi biz Lenin'in portreti ilinçi birinci. Anan batırların portretleri ilinç tutuyor. Bana oşuların kılgan emgegin. Alar bizge mektepke gelip gövrek gelçile. Adın mektepke özün çakırma, özün sülüne doğar suranı atıp parasın. Ay, gerek eken, çakırgılar, mı ona ait bireyle. Yüze cürgen deyim ne? Balarga gerekli malumatları beş gerek. Biz de özüsümeyen ala gidiyoruz bir de. Ben özüm barı otamadım. Özüm ıhtiyarmayan. Buna radyo gelgen değil. Mekteplerge barıp, geçe zaman ayılma var. Bayanda, bir iki yıl burada barıp, kaçıp geldim. Geçe de barıp, direktörüne ait geldim. Çakırmayın arı. Ben bir yaktan daha tacırbası çoğun adamlarda alavarayın ayılma. Hiç çıkım yok. Bir tiğinde çıkım olmayın arı. Ben özüm barı alardı silah olamıyım ben. Bırak sizlerge, yaşlarga, көп маалымат бербейли деп. Бул сиздин багы жан дүйнөңүздө, жүрөгүңүз менен бул мекенди сүйүү сезимин үйрөтүү, аларга сабак берүү болуп атат да. А сиз ошол элет жерин аралап, балдар менен сүйлөшкөндө алардын көзүнөн көрөсүзбү ушундай мекенге болгон сүйүү сезими бар экенин байкайсызбы? Өзгөчө элет жеринде мен байкайм. Өзгөчө элет жеринде. Элет жеринде турмуш кыйын. Баягы турмуш жок. Азыр жетишпегендик заман. Күн эртеден туруп алып кечке чейин мал салы менен Kala menen iştenip, oşoğa karbastan bilimge umtulu, mekeni süyü, bana aların gözünü jaldırap, görünüp durat da, sorularla görünüp durat, aların reakciyasından görünüp durat. Şağırda olsa bir yerde göp, azgırılmalar göp. Azgırık göp. Azgırık göp. Balar kinoğu, tiyaka, biyaka, kafega ora ustaşıp, biyaktan geçin alak, göp alak sıçtat da. Abi meken, ayıldan alak sıçtırgan iştiki yok, kulüplerin yok, diskoteka yok. Gerek bolsa sporcular da yoktu. Bana oşoğa çeyin kural batıp da. Ошондон алар жанагындай көрүп атат уламыштар менен кулагы менен угат радиодо угуп албайт кээсе кесип барбай калды кесип токпой калды мына бирок маалыматтын бир өкүнүчтүүсү маалыматтын жетишпегенди биздин жана улгай взрослый адамдарга дагы анан өзгөчө жаштарга маалымат жетишпегендиги да мугалимдерге да жетишпейт экен кээ бир маалымат мына мугалимдер жогорку билимдүү эле сабак берет алар өзүнүн кесиби боюнча берет өзүнүн дисциплинасы боюнча берет экен а бирок азыркы болуп аткан коомго жана келип аткан коркунучтар чакыруулар жөнүндө алар эмнеден жаштарды кантип даярдаш керек алар кандай чакыруулар күтүп турат эгер алар мектепти бүтүп алып келе эртең барып шаарга окуйбуз деп келишет иштейбиз деп бир жака барышат баары беле ошол эле жанагы экстремисттердин террористтердин уюмдарына баары эле ошолор кадалып калып атпайбы ошолордун колуна түшүп калып атпайбы мына ошол боюнча маалымат берилбей атат бул биздин жанагы жогорку министерстводон аларга ушундай маалымат берилбей атканы кээ бир предметтин жоктугунан болуп атат Бул жерде чыны менен эле аябай жакшы айтып атасыз да мисалы мен бала кезде бир аз болчу эле да мисалы жумасына бир же эки жолу же кээде ар бир сабактын башында бир 10 мүнөттө мындай саясий курс сыяктуу бир маалыматтар берилчү эле азыр өлкөдө эмне болуп атат кандай кырдаал деп ошону адис мугалим мындай түшүндүрүп жөнөкөй тил менен баланын аң сезимине жеткирүү аракетин көрчү эле да ал үчүн ошол предметти мугалим жакшы билиши керек да же башкача айтканда анын дагы маалыматы болуш керек туура демек бул экинчи бир ойдун учугун улап атат да бул жерде мугалимдин күнөөсү эмес мугалимдердин баары эле билимдүү жакшы эле бере элдеби бул биздин коомдун трагедиясы да өзүң айткандай майраш маалымат барыш керек көп маалымат бериш керек жанагы куралдандырыш керек да орус айтат информирован значит вооружен деп коет ошол маалыматты куралдандырыш керек дүйнөнү башкарат конечно дүйнөнү башкарып кетет да ошондуктан маалымат жетишпей аткан биз маалымат жанагындай аалымдашкан заманды жашап атканда азыр маалымат баарын чечип аткан мезгилде маалымат жетпей аткан бул деген бул өзүнчө эле бир трагедия да биздин өнүгүү жолубузга кийинки келечекке биз балта чабып атабыз да мына ошол эки жөнүндө мамлекет ушуну чогорку деңгээлде уюштурса деген эле бир үмүт да калоо
Уланталык программабызды биздин номерибиз студиянын байланышы 68-06-06 телефону аркылуу ишке ашат. Бишкек шаарынын коду болсо 0312. Ал эми программабыздын бүгүнкү катышуучусу Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин мурунку катчысы, Улуттук Коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасынын биринчи орун басары кызматын аркалаган, ушул эле кызматтын терроризмге каршы күрөшүү борборунун биринчи төрагасы болгон генерал-майор Марат Иманкулов. Бүгүн ушул 23-февраль ата мекенди коргоочулардын күнүндө ата мекенди коргоо деген түшүнүк эмне? Биз аны кийинки муунга кантип калыптандырыш керек деген жагдайды талкууга алып жатабыз. Эгерде бул багытта сизде пикир пайда болсо же Марат мырзага суроо бергиңиз келсе, анда жогоруда мен атаган номерди терсеңиз болот. Марат мырза, бир жагдай, биз дайыма буга чейин коммунисттик партиянын учурунда бир идеология менен жашадык. Биздин ар бирибиздин аң сезимибиз деле да. А бүгүнкү күндө ушундай бир улуттук идеология керекпи жаштарды мекенчилдик сезимге тарбиялоо багытында? Сөзсүз керек. Биз мамлекет болгондон кийин, коом болгондон кийин бизге улуттук идеология керек. Бирок ал идеология кантип, кайдан келиш керек ал идеология? Кантип түзүш керек деген мына маселе ушундан чыгып атпайбы? Жана окшоп искусствону жогортон төмөн эмес, искусствону ойлоп таап, ойлоп таап бирөөнүн таңоолап, ушуну коомго таңоолаган бул өтпөй калышын билип атпайсызбы? Ага эстесин, бизде бул идеология бизде бар. Кыргыз элинде бул идеология миң жылдап калыптанган идеология. Ал биздин жанагы миң жылдан бери аткан ата бабабыздан мурас катары калган биздин каада салттар. Мына ошол экилер биздин идеология болуп эсептелиш керек. Мекенди сүйүү Манас атадан бери, мына Манас эпосунда эки сөздүн бири эле мекен сүйүү да. Ооба. Мекенди коргоо. Мына ошол эки салттардын баары, улууну урматтоо, кичиге ызат кылуу, ушунун баары тең биздин каада салтта да. Азыр эгерде биздин жана каада салттардын баарын карап көрө турган болсок, мына ошол экини биздин жаштарга жакшылап мааниси менен, сөз түрүндө дагы, мааниси түрүндө дагы аны жанагындай клиптерди жасап, майда майда фильмдер жасап, ошо каада салттын негизинде мына азыр казактар ушул жанда көп фильмдер тартып атканын көрүп калабыз. Мына биз азыр интернеттен көрүнөт. Мына ошол экини биз жаштарга көбүрөөк берсек, көрсөтсөк, үйрөтсөк, бул мына биздин идеология ушул. Аны атайлап ойлоп таап бир идеологияны таңууланын кереги жок. Мына Манастын жесоп же осуяты деп коюп аны эч ким окуган жок, автоматтык түрдө айтып жүрдү. Мына ошол эки Манаста жазылган каада салттарда келип ата бабабыз мурас кылып бергени менен баарын биз ошол экини күнүмдүк турмушта пайдалансак, Чыңгыз Айтматов айткандай адам болуш аста аста, бирок күнүгө адам болуп жашоо бул чоң эрдик, бул ошол эки эрдик. Күнүгө сен адам болуп, күнүгө ошо каада салттарды кармап, жана анын улууну урматтасаң сөз түрүндө эмес, иш жүзүндө. Автобуска кире калсаң жаш балдар, биз илгери союз болгондо биз ушундай болчубуз. Автобус менен барып тиги кошуна айылда барып окуучу элек, эртең менен кетип кеч түштөн кийин келчү элек. Автобуска жык жыйма толтурчу эле, жок болсо да тура калып кыйкырып, апа келиңиз, эже өтүңүз, байке өтүңүз, ата өтүңүз бияка деп кыйкырып турчу элек. Аларды мына биз ушундай кылып тарбиялаган. Азыр эгерде маршрутка мен кээ кезде түшүп калам, унчукпай билмексеңге салып алып отурушат. Орукчаны келе атабы, боюндап алып келиндер түшүп калабы, улуу адамдар отурабы? Мен даже ошондо жаш кезегимде эстеп кетип, баягы бир маршрутка отуруп алып кетип баратсам, мен курактуу же менден улуу келинчегим экөөбүз барып ыргып тура калып келип отуруңуз десем, ой сен эми отура бербейсиң, эми сен улуусуң да, сен эле курактагың дейт. Жок эже, эже келиңиз, эжеби же карындашпы ким экен, келиңиз отуруңуз, эже апа отуруңуз деп баягыдай эле. Анткени көнүп калганбыз да биз жаштайбыздан, бул деген мээбизде сиңип калган да. Биз туруп турабыз, ничего биз деп мына ошол экини күнүгө үй бүлөдөн баштап мектепте, жогорку окуу жайларында, анан жанагындай коллективдерде, кызматты өтөгөн коллективдерде мына ушунун баарын көрсөтө бериш керек да. Көрсөтө бериш керек, иш жүзүндө кылыш керек. Биз көп нерсенин баарын сөз түрүндө болуп калып, иш менен айкалышпай калып атпайбы? Ошондуктан анан жана биз жаштарды бузуп алаткан ошондой. Айсыр айтканыңар бул, кылганыңар тиги деп атпайбы? Жанагы молдон айтканын кыл, кылганын кылба деп бекеринен ушундай сөз кылганда, ошон үчүн биз өз үлгү болуп ишибиз менен көрсөтүш керек болуп атат. Мына ушул жетишпей атат бизде. Кандай ойлойсуз, бүгүнкү күндө ушул биздин жигиттерибизде Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө кызмат өтөө же армиядагы кызмат өтөөнүн да кадыры баркы барбы азыр? Кандай? Мен маалымат боюнча ушундай маалымат кетип атат, акыркы жылдары, акыркы бир эки жылда ушул армияга барган куралдуу күчтөрдө кызмат өтөөнүн баркы жогорулап баратат деген сөздү угуп атам. Бирок бул
кандайча бул иш жүзүндө ошондой ошондой эмеске байкаш кыйын, анткени мен алардын арасында жүргөн жокмун, бирок бул деңгээл дагы төмөн. Эмне үчүн мен төмөн деп атам? Анткени биз маал-маал менен маалымат угуп калып атабыз. Аскерде кээ бир балдар майып болуп калып атат, каза болуп калып атат дегендерди угуп атабыз. Өзүн өзүнө кол салды деп коет, жоо шылтоолоп, жоо сабап коюп эле анан кийин өзүн өзү кол салды деп коюп атабы. Жана андай техника менен туура эмес иштеп алып өзүн өзү атып алгандар, өзүмөз жанында жүргөн өзүнүн кызматкерлери кошо атып алгандар болуп атат. Трагедиялар көп болуп кетип атат. Муну ошондон мен жыйынтык кылып атам да, армияга болгон көз караш кичине дагы өзгөрө элек экен. Анан кээ бир жаштар бар, мына целый прослойка бар да, армияга вообще барбайм дегендер бар. Мен ошолор дагы өзүм аскер кызматында атам өтөгөн катары жаштайман рядовойдон баштап рядовойдон генералга чейин аскер кызматынын баарын ступенькасын көргөн адам катары кызыгам да, балдарымды сурайм. Менин 4 уулум бар. Эмне үчүн деп кызыгып? Эмне үчүн ушундай болуп атат деп сурады. Бирөөсү жанагындай эле тарбиядан да, үй бүлөсүндө тарбия. Аларга армиянын баарынын кереги жок, алар жанагы анча мынча акчалуу адамдардын балдары, алар көнүп калган, акча берип алып калат, шаан шөкөттө жүрүп машина айдап дискотекада жүрүп чөнтөк акча толтура болсо эмне? Даже кылмыш кылып койсо да ата энеси акча менен барып куткарып алышкандарды угуп эле жүрбөйбүз. Мына бир категорияга ошо адамдар, ошол жаштар, алар такыр армияга барайын деген дагы ниети да жок. Алар кыйнап да алып бара албайсың, алар барганда да алар аягынан жарытып дагы кызмат өткөрбөйт болуш керек. Экинчилери бар, барайын дейт, бирок армияда болгон акыбалды көрүп ирээнжип барбагандар бар экен. Мен аны да билдим. Балдардан сурадым, эмне үчүн барбайсың десем, мен барайын дейм, бирок ошол жерге барып менин пайдам жок экен, мени мамлекет туура эмес пайдаланып коюшу мүмкүн, мен ошол жерден жаман нерселерди үйрөнүп келишим мүмкүн экен. Көрүп атпайсызбы, мына интернетке чыгып атат бүт бар тең, бири бирин отуруп алып туруп кыйнайт экен. Жана үч ай мурда барып алган, жарым жыл мурда барып алган, жарым жыл кийин келгендер барып туруп ошол жерден кыйнайт экен. Чапкылап ургулап, бул моралдык жактан дагы, физический жактан дагы бул абдан чоң нерсе да. Бул эркек бала үчүн, эркектер үчүн намыс деген биринчи орунда турат да. Намысыңды өлгөнчө өзүң өл деп коет кыргызда. Ошол сыяктуу бул чоң нерсе. Мен өзүм аскерде, армияда кызмат кылып жүргөндө көрбөдүмбү ушундай кыйнап аткан? Кечинде алып барып жанагы старостолар жаңы келген балдарды нан таап кел, карточка куруп кел, тияк алып кел, май алып кел дешип кыйнашып уктатпай ушундай атканы көрүп анан мен ошого азыр кандай позиция болсом, жаш кезимде эле ошондой экен. Ошондой деле буга чыдачу эмесмин. Барып кийин мага тиешеси барбы, тиешеси жок, баарына кийлигишип токтотуп ушинтип жүрдүм да. Анан кийин ошол жерде командир айтты, сен ушул жерге эле офицер болуп калчы. Мына таяк деген учуруңуз болгон жок? Жок, мен таяктай албайды калабыз деди, абдан аракет кылышты. Бирок мен сиз андай күчтүү экенсиз, спорттун чебери болчумун да. Эми кантип муштутам ошолорго? Абдан аракет кылышты, кыла албай коюшту, кыла албай коюшту, бирок офицерлер байкады, ошону байкап туруп анан мени жанагындай кылып койду. Тем более статусум да башка өзгөрүп калгандан кийин балдар анан күчкө баш ийет армияда. Күчкө, анан кийин акылыңа да баш ийет, билимиңе баш ийет. Полктун командири менен келип өзү лично эртең менен построенияда мени келип колуман кармап муканыч деп, ошол кезде эле муканыч да, 22 жаштагы балам бала болчумун, ушундай абдан кылды. Кийин алып армияда калып калалы деди, сенден чоң мыкты офицер болот, калчы бияка, сендей керек, сеникин мондай энергияң, эркиң ушундай болгон, мекенге болгон сүйүүң абдан, сен кайрдан тарбиялангансың? Ай, мен эмес, биздин бүт жаштар ушундай, айылдагы жаштардын баары ушундай тарбияланганбыз. Абдан соң сен келчи, сенден жакшы командир болот, калчы деп канча мени уговорить этип калтып калалы деди. Жок, мен уже 3 жылдан ашык мен үйүмдү көрө элекмин. Кеткенден бери мен чоң апамды сагындым, ата энемди сагындым, бир туугандарымды сагындым. Мен кетейин, кой барайын деп анан армиядан кетип калдым. Келсем бир жерден болбосоң, кайра мен аскер кызматына чакырып албадыбы? Мен 1-2 жыл иштегенден кийин мени КГБ деп койчулар ал кезде, улут мамлекеттик коопсуздук комитетинин эмелери элдин арасынан кыдырып жаштарды иштейт экен. Ошондо мен алар көзүнө илинип калганбы, алар анан кийин мени кайра чакырып алды. Мына ошондон кийин баары бир буйрук ошо экен, тагдыр ошондой болот экен, качсаң деле баары чакырып алат экен. Мен болсо инженер болом деп билим алдым элем, бирок мени кийин улуттук коопсуздук кызматына чакырып алды. Жок, мен бир мүнөт да, бир секунд да өкүнгөн жокмун. Анткени менин ички дүйнөм, ички көз карашым ата энемден алган, энемдин сүтү менен келген тарбия ушундай эле болчу. Мекенге кызмат кылуу, кай жерде болбосун. Мен азыр мекендештериме дагы, жакындарыма дагы, балдарымдын астына дагы мына мен түз карап, мурда иштеген коллегаларыма да түз карайм. Мен мекенге
абдан түз кызмат кылдым. Билимимди толук бердим. Алган билим мамлекет берген билимди, мамлекет тарбиялаган тажрыйбанын баарын мамлекетке жумшадым деп ойлойм. Уйлап турган, кызара турган иштикке кылбадым. Ошон үчүн мына мен аскерге отуруп, ачык сүйлөп, ачык отурам. Болбосо бирдеме болгон ар кайсы аралашкан адам мынтип ачык сүйлөй албайт эч качан. Анын баарын билебиз. Туура. Марат мырза, айтыңызчы, азыркы бүгүнкү күндө ушул биз жалпы Кыргызстанда куралдуу күчтөр системасында мындай кемчиликтерди айтабыз, аны коом дагы өзү билет, бирок кантип мындай жакшы жолго коюп реформа жасашыбыз керек да, эмнеден башташыбыз керек? Бул кемчиликтерди айтыш керек. Орустарда бир макал бар да, умный учится на чужих ошибках, а дурак на собственных, деп коет. Ошон үчүн өзүбүз жанагындай кемчиликтерди кетирбешибиз керек, өзүбүздүн кемчиликтерин үйрөнбөшүбүз керек. Башка кемчиликтерди көрүп туруп, мына ошондон тыянак чыгарып, сабак алып, мына ошону кылышыбыз керек. Анан бизде мындай болуп атпайбы? Мына мен азыр саясатчы катары, коомдук ишмер катары көп жерде катышам, көп өзүмдүн пикиримди коомдо болуп аткан ар кандай окуялардын баарына өз көз карашымды ачык айтып жүрөм, жазып жүрөм. Ошондон келесиде мени түшүнбөгөндөр да айтат, бул эмне эле көп нтет, бул душман, мурдагы президент айтканда эл душманы кылып ийгендер бар. Мен бул мекеме мага жанагындай кайдыгерлик менен карабайм да. Көптөр ушундай да, ошо кайдыгерлик, мына адамдын үч тип болот дейт. Мен мына улуу адамдар менен көп сүйлөшүп жүрөм. Үч типтин биринчиси бул жанагындай жаратуучулар. Ошондой төрөлгөндөр ушундай да, аны каерге алып барып иштетпе, каерге барып бирдеме дайындабы, только жаратып гана турат да, жакшы гана иштер, колунан жакшы иш кылынып турат. Экинчи бир опасностиги бар, өтө опасный эмес, кыйраткычтар да. Аны каерге алып барбаган, мамлекеттик кызматка алып барасыңбы, же үйүңө бир жумушка чакырасыңбы, колунан кыйраган гана иш кылып турат, талкалап эле турат да. Ишинде да андайлар көрүп жүрбөйсүзбү? Анын эң эле коркунучтуусу бар алар, үчүнчү типтеги адамдар, бул кайдыгерлер. Жанындагы адам жаратып атса дагы, кыйратып атса дагы, бирдеме кылып атса дагы кайдыгер карап турат. Бир көмөктөшүп коеюн деп да айтпайт, эмне керек деп да айтпайт, жардам берейин дейт. Кыйналып жазып аткан адамды көрүп туруптур, анан кыйратып атканды көрүп кайдыгер карап турат да, жанында талкалап атканды көрүп кояйы деп да койбойт. Мына ошол эң опасный адамдар ушуларда, типтегилер. Мына ошолордун саны жылдан жылга көбөйүп баратканын мен байкап атам, жылдан жылга көбөйүп баратат. Бул эмнеден себептен? Эмне бул жаратылыш, кудай бизди ушундай кылып түштү? Жок, андан эмес. Анткени биздин коомдогу кырдаал атмосфера ушундай болуп баратат. Жанагы улуттук идеологиянын туура эмес көз карашта, ошо улуттук идеологияны туура эмес үйрөткөндүктөн, ошол экени биздин аң сезимге кирбегендиктен бар кайдыгер бол. А эмне меники беле, менин ишим болсо болду, мен балам аманым, мен балдарым аман болсо болду, мен үй бүлөм тамак болсо болду, андан иши жок. Айтасыңер жанындагы сууга толуп атса, көчөсүнүн баары ирик чириктерге толуп атса, баары көз кайдыгер басып кетип атат да. Мына ошондон мен жаштайман кайдыгер караганга мени үйрөткөн эмес. Ата энем, атам да мугалим болчу, апам да мугалим эле. Бирөөнү кышында коньки тебебиз деп өзүнүкү жок эле жолдош балдардын бирөөнү алып алып туруп тээп тээп турганын берип коюнсам, ошо өтүңгө тоңгон бойдон калчы да, ошо тоңгон бойдон келип үйгө печкага кирип, печкенин артында эригенде гана чече аласың да, чече албайсың, бутуң көгөрүп үшүгөнгүнчө ойночу элек. Ошондо бирөөнүн конькисин көрүп алып, сеники жок эле, кайдан алып келдиң деп куучу эле мени апам. Мына азыр апам тирүү, атам өтүп кетти. Бар, алып барып бер, кимдикин, сен муну уурдап алдыңбы, сурабай алып алдыңбы? Эртеңде алып барам, мен тоңотом десем, алып барып туруп анан келесиң деп туруп кыйнап туруп алып барып берчи. Мына бир коньки үчүн сен бирөөдөн алгандан кийин өзүнө беришиң керек да, же сен уурдап келдиң анда. Эгер уурдасаң мен сени өлтүрөм дечи. Байкеңе айтам деп байке деп койчу сатабыз, байкебиз деле байкебиз менен коркуту берчи. Ал киши же бизге тийбейт, ууруп да койгон эмес, бирок кардуу мындай кишиле өзү абдан. Мен өзү дагы ушундай ачык болгон, ачык катуу жерде катуу кармаган, өзүн жакшы кармаган, бекем кармаган кишилер ошо байке менен атабыз менен коркуту берчи. Атаң айтам, атаң айтам деп эле тарбиялап койчу бизге. Атабыздын же караны көрүнчү эмес, ал жумуштан бошочу эмес. Мына азыр ошол эле бизге жетпей атат да, ошо балдарды ушундай тарбиялаганга жетишпей атат. Мен бир жолу тамашаладым ата энеме да, анда атам да төрөлөп, бир күнү барып айттым, ушу силер айыл деле өсүп чоңоюп айылды иштеп калганга сонун болду дедим. Эмне үчүн дейт? Сизде мүмкүнчүлүк бар болчу. Менин атамдын мүмкүнчүлүк бар экен, аспирантурага Новосибирскке жөнөтмөк экен, бир себептер менен барбай калган экен, ал дагы адамдык себеп болгон экен, бирөө кызганыч кылып коюп бербей койгонбу. Анан ал аяк бүтүп келгенден кийин
окумуштуу болуп бул жерде Борбор шаарында иштеп калмак беле. Мен айттым бир күнү барын, ата өкүңөр ушул жерде айылда калып, бизди айылда чоңойтуп, айылды көрүп калдык. Эгерде силер баягы биз кичи кезде ушунту барып калып шаарда туруп калгансаң билбейм мен кандай болот элек. Мен миң мерте ыраазымын, Кудайга да ыраазымын, силерге да ыраазымын ушу айылдан чоңойгонума. Айылдагы могу айылдын тарбиясын, айылдын мореки духун так түшүнбөй калмак экенбиздердин. Биз эртең менен 6:00 чоң апабыз менен кошо чоң ата энеси менен кошо турчубуз. Уйларды барып кошосуң. Талаада жумуштардын баарын, огороддун баары сенин моюнуңда, мен улуу катары баары менин моюнумда эле да. Огородду карасыңбы, колхоздон да кызылчадан 50 соттан берип койчу окуучуларга. Аны иштейсиң, чөп чабасың, кой жаясың, ушинтип отуруп, эртеден кечке жумуш менен окуу тарбия аралашып жүрчү да. Демек бүгүнкү системага дагы ошол нерсе тарбия жетишпей атат. Тарбия таалим жетишпей атат. Тарбия биз тарбияны баары эле мугалимдерге жүктөп коюп атпайбызбы? Мугалимдерге, анан кийин институтка жүктөп коюп атабыз. Биз ал ошо мектепке барганга чейин, мына мен силерге бир мисал келтирейинби? Мен бир жолдош балам Германияда посольствода иштеп келди. Ошол жерде бир кичинекей уулу ошол жерде төрөлгөн. Ошол жерде Германияда садик барат экен, яслига. Анан келгенде же кыргызча билбейт, же орусча билбейт, жалаң немисче сүйлөйт экен ал бала. Немисче түшүнөт да. Ошондо эми тагдыр ушундай ошол иштеп атса, анан келип ал жолдош балам менен мен качкан эмесмин, башка жолдош балдар пикникке чыгып мына эс алып келели деп тоонун этегине машина менен барат. Барганда анан 100 грамм ичесиз деп 100 грамм ичет, кийин айтып бере жатат да. Анан баягы айдап барган жолдош баларды дагы кошо ичет. Кичинекей бала 1-2 жаштагы бала көрүп турат аны. Анан баягы болду эми кеттик деп анан баягы кичине ичкен эми айдап кетсемби деп машинага отурса эле чыркырап анчи машинаны рульде кармап алып айдатпай коюптур. Найн деп эле болбойт деп. Эмне десе сен ичип алдың деп эми немисче айтып атат дейт атасына. Бул ичип албады, айдабайт, айдатпа деп. Анан алдап койгула атаң эми макул деп анан улуу баласы бар экен ошол жерде. Сен айдап алчу анда деп аны отургузуп атса анда рульду көрүп найн ауыспайсыз деп документиң жок сенин, праваң жок, кантип айдайсың деп көрсөт праваң деп. Аны алдап атып бир профсоюзный билетти алып чыгып сүрөтү менен мини көрсөтүп койсок эми айдай бер деп ойлойт дейт. Мына көрдүңөрбү? Эмне үчүн бул ушундай мамиле кылып атат жанагы 2 жаштагы бала? Анткени яслиден үйрөтөт экен аларды. Жол эрежесин кандай жүрүш керек, ичип алып машина айдабаш керек, праваң жок машина айдабаш керек деген анын баарын яслиден үйрөткөн да аларды. Бизде ошо ясли ошонун баарын үйрөтүп атабы? Мына ошол үйдөн да үйрөтүш керек, яслиге дагы ишенип жатып албаш керек, аяктан да үйрөтсүн, бирок үйдөн ата эне күнү үйрөтүш керек. Абдан жакшы кызыктуу маек куруп берип атасыз. Анан мына убакытыбыз дагы аяктап бара жатат. Марат мырза, ушул өткөн күнгө эгер ностальгия боло турган болсок, 23 февралда кандай белек алчу элеңиз? Эми мен белекти биз мектепте жүргөндө алдык. 1-класстан баштап окудум. Эми 1-класска чейин ала берген жок, бирок чоң апам тууган күнүңүздү меники башкарык болбосо да меникин абдан белгилечи эле. Мугалимдерди чакырып алып баарын келгиле, мен бүгүн улуу неберемдин тууган күнү деп традиция кылып таштаган. Мектептен эми биз көндүрүп таштаган кыздар бизди, классташтарыбыз 23-үндө барып кылтып эле күтүп отурчубуз, эмне подарки берет экен деп, баягы кандай внимание кылат экен деп. Ал кезекте эмне карак берип койсо, бир ручка берип койсо, китеп берип койсо, чоң жакшы бир китеп берип койсо, вообще бул чоң внимание эле. Китеп берген. Ал кезекте биз китеп алмакчы элек. Китеп берип, илгери биз кул китеп болчу, китеп көп окучубуз. Мен жанагы талаага чыкканда дагы арктын ичинде жатып алып китеп окуп алчу элем. Инимди иштетип коюп момону бүтө калайын десем, мен жалгыз иштей берем, мен артта калып атпайын, сен иштешпейсиң деп котучума китепти жана үйгө барып байкем айтам дечи эле, өлтүрөм айтсаң деп коюп китеп окучу элек. Талаага алып барып китеп окучу элек. Азыр китеп да кое калды. Мен балдарымды кезип турушам, ай толтура библиотека китеп даярдагам өзүм кинжини эме боюнча полиграфистимда. Илгери айлыгымдын жартысын китепке кетчи. Анткени кинжини магазин менин карамы жаңы келген поступление китептерин жакшысынан эле сатып ала берчүмүн. Жакшы кызыктуу китептер көрүп, энциклопедиялар көрүп, тарыхый ар кандай эме китептер көрүп моунун баарын окусаңар деп кыйнап атып окутам. Кээ бири азыр интернет, интернет бул жогору эме үстүнкү гана поверхностный информация берилет, ал фундаментальный билим андан ала албайсың, маалымат ала албайсың, ал үчүн китеп көбүрөөк окуш керек деп айтам да. Ошондуктан бул бизге азыр жаштарга китеп жетпей атат да. Китепти окутуу керек. Мына мен Москвада акыркы 7 жыл мурда мен 3 жыл иштеп келдим. Баягыдай эле бул калыптанган коомдо калыптанган жанагындай салт кала берет экен. Илгери мен институтка жаңы барганда
эртең менен барып эле институттан күйөөсүнөн гист алайынчы гист калбай калат. Бизде 30га жакын бала группада окуса 30 тең гист окутучу. Перерыв болгондо бүт гист алчу. Ким кандай кээ бирөө спорт гистин алат, кээ бирөө болсон башка гисттерди окучу эле. Анан мен ошо менин алардан артта каламбы деп эртең менен 6да туруп алып сабакка чейин. Киоск биринчи ачылганда эле чуркап барып жана улуу адамдар менен аралашып туруп гисттер ал 3 тийин 4 тийин болчу. Алып алып туруп саат 8 сабак башталат, 8ге чейин бүт гистти окуп койчумуз. Кээде биздин окутуучулар таң калчу. Алар эми түшүнүктүү, бала кыргыздын тамагын берип антип минтип күйөөнүн жумушка жөнүндө өзү жумушка келип гист окуган убакыты жокту. Анан келип бияктан жумуштан окуйм деп маалымат жөнүндө сурап келип айтып калсаң эле сен кайдан билесиң? Иманкулов сен кайдан уктуң мунун баарын? Сен качан окуп алдың муну? Эртең менен окуп алдым. Качан окуп алдың? Эртең менен алтыда эле окуп алгам. Молодец, молодец деп анан ал анткени атам да ошо болот да. Метродо кетип баратсаң деле китеп окуп турат, кесип отурат. Бир жерге паркка барсаң деле китеп кесип окуп отурушат. Институтка барсаң деле ошол отурат. Анан ушу аяктан да күчөп кетти меники. Атам мен булардан эмне кем калам? Мен алар менен кем калышмашым керек, маалымат боюнча дагы, билим жагынан деп туруп алар менен атаандашып отуруп мен кесип дагы общий билимди дагы анан өзүмдүн кесибимди боюнча дагы алар менен атаандашып абдан мыкты окудук. Мына ошондой атаандашуу бул жанагындай полезный атаандашуу. Азыр көпчүлүк эмне, мунун акчасы көбүрөөк экен, мунун машинасы жаңыраак экен, мунун машинасы крутоороо экен деген сөздөр көбөйүп калып атат жаштардын арасында. Эми менин балдарым андай сөздү айтпайт, алар мага жакпасын билет балдарым. Үй бүлөт, биздин үй бүлөт андай сөз сүйлөнбөйт. Бирок жаштардын арасында ошондой болоорун мен угуп жүрөм. Мына ориентир каякта, алардын балдардын кыялы каякта. Азыр көп балдар азыр эмне ким болосуң сен, жанагы бир кылмыш тобунда жүргөн кылмыш топтордун жетекчилерин кумир катары сезип калыптыр. Мен ошондой болом депчи. Робин Гуд катары көрүшүп элдин эмесин таламын талашкан элге кайдагы ал кылмышкерлер кайдан элдин таламын талашат? Наоборот тоноп атпайбы алар? Мына көрүңөрбү, заман аңтарылып калды. Илгери биздин болгон идеалдардын баардыгы азыр балдар аны болбогон идеалдап калды. Илгери биз таптагы тез көрүнүш деп коом такыр жактырбаган нерселердин баары азыр эң позитивный, эң жакшы идеал катары балдар ошол экен тутуп атканы таң каласың да кээде. Буга ким күнөөлүү? Биз взрослыйлар, улуу адамдар күнөөлүүбүз. Мамлекетте иштеген мамлекет кызматкерлери жанагы мамлекет коом күнөөлүүбүз. Биз ушундай акыбалга келип туруп атканыбызды. Жана турмуш бишик болсо такап кой деген туура эмес бул. Турмуш илгери да биз эмне илгери жыргап кетиптирби? Илгери дагы жетишпеген заман болгон. Ата эне биздин ата бабалар чоң аталар деп согушуганда тамак жок, айлап айлап тамак жок жашап калган. Алар деле мөңгүрөп калган эмес. Алар ушул эки ада салтты унуткан эмес, жакшы деген жолдон чыккан эмес. Азыр эле бизде мына жетишпей атат, анан жумушка барыш керек, бүгүн нанга акча табыш керек, ошон үчүн баарын унутуп коюш керек деген туура эмес бул нерсе. Анткени биз келечекти ойлой турган болсок, бала бакырабыздын, неберелердин, кийинки муундун келечегин ойлой турган болсок, биз баарыбыз тең активдүү болушубуз керек. Бул коомго кайдыгер мамиле болуш керек, жанагындай типтеги адамдардан болбошубуз керек. Мына ошондо гана биз өзгөртө алабыз. Орус айтат, на бога надейся, сам не плашай деп коет. Кудай сен аракет кылсаң да колдойм деп коет го. Мына кыргызда сөз бар го. Ошон үчүн биз баарын эле бирөөгө ишенип жата беребиз керек. Эгерде биз ошол экени керектүүнү билип келечекти ойлой турган болсок, аракет кылсак адамдын колунан бүт нерсе келет. Көз коркок кол баатыр дегендей баарын жасата болот. Бирок ошол эки биз ынтымакка келе албай атпайбызбы? Коомдо ынтымакка келе албай ар кандай топтор түзүп алып туруп элди дагы ошо ренжип жатадык да. Марат мырза, чыны менен эле сиз айткан баягы коомдогу мындай коомду кирдеткен көрүнүштөн биз кантип арылабыз, кантип жаштарды ушул патриоттуулук сезимге тарбиялайбыз деген жагдайдагы бир кызыктуу маегиңиз жок дегенде 10 адамдын бири 2-өнө же 3-өнө таасир этсе, андан сабак ала алса, бул биздин жеңишибиз болот деген. Бирөөнүн эле кулагына кирип, бирөө эле ушул экинден бир пайдасын көрө турган болсо, өзүнө туура тыянак кылып ала турган болсо эле анда жетишкендик, анда жетишкендик. Дагы бир жолу майрамыңыз кут болсун. Рахмат. Рахмат баарыбызга, элибизге, журтубузга ийгилик каалайм мен. Рахмат. Бүгүнкү студиябызда мейманы Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин мурунку катчысы генерал-майор Марат Иманкулов болду. Баардыгыңыздарды дагы бир ирет майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Мекенибизде тынчтык, стабилдүүлүк болушун чын дилден каалайбыз.
Бүгүнүн окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Саат 9:00-10:00 тыңдаңыз.